Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Тажы Кыштак айылында турабыз. Тажы Кыштактан өзүңүздөр көрүп турган ак боз аттан Эматилла чыкмакчы. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар, кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттарды насип кылган болсун. Нематилла маалыматты берет, кандай ат болду, маалыматына чогуу болобуз. Нематилла, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Нематилла, ак боз атта чыгат экенсиң да эфирге. Ооба, Расул аке. Келдиң, аке, тынчсызбы? Келдик. Аке? Барсызбы, аке, өзү? Барбыз, элдин кызматында. Канча жаштагы ат чыгат, Нематилла? Аке, 6 жашар ат. 6 жашар. Породасы кандай? Орловский, аке. Орловский. Ооба. Рысак, казыктары, туяктары таза. Пут колдары таптаза, Расул аке. Эми аттын бою канча чыгат? Бой, аке, 70ке таза өлчөп берсин. 70ке өлчөп алат. Жеп ичине, тени башына жооп бересиң. Кудай кааласа, плюсун айтпай эле коеюн. Плюсун айтпайсың. Каймана аты кандай аттын? Ак кема. Ак кеме. Ооба. Чапканда эми булк деп кете турганда. Улагы кандай экен аттын? Улагы видеолорго чейин бар. Видеолоруна Ооба. чейин бар. Туяктары таза. Туяктары таптаза. Нарака бурч. Эми үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Битон, аке. Битонбу? Ооба. Мына чаткаяктарын көрүңүздөр. Ак кемени 1,70ке өлчөп аласыздар. Мына скоростарын өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Эл тараза, эл сынчы дейт. Мына басыгыны байкаңыздар. Ат жакса, Нематилла менен байланышасыздар. Мына чабып дагы көрсөтүп берип атат. Кайтарып, мына сиздерге калыс, жакшы чыгарылыш болсун. Басыгын өзүңүздөр байкап турасыздар, туугандар. Башын дагы таштабаган, өзүнү дерзкий алып жүргөн ат экен. Жа, Расул аке. Алка кыйкырык. Үн менен. Ооба. 70ке өлчөп алат. Ак Ооба. кеме деп койгонсуң. Ооба. Кандай улактарга салым чабылган? Мына кайтарып туруп дагы чабап берди, туугандар. Атты көрүп турасыздар, бааны бересиздер. Чабылган, улагы таамай деп айтып калды. Расул аке. Алдын аты, кудай кааласа. Алдынын аты, бирдин аты. Дыханиялар да жакшы экен, Немат, а? Расул аке, пык деген звук жок. Атта. Жоош Адам окшойт пут жаныбар, а? таптаза, жубаш жубаш. Путу колун карматат, пайпак тагысын. Ооба, мына эми жооштук белгиси. Ак кеме деп кличканы койдуң. Ооба. Тээп тиштебейт. Жок, аке. Үйүрү кандай аттын? Үйүрүн билбедик. Биз улагын эле. Улагын сурап алдың. Кандай улактарга салынып чабылды деп берди эми аттын ээси? Только торпок улакка чабылды. Ноокаттын эле атыбы? Ооба, Ноокат, өзүбүздүн эле Жаңы Ноокат айылынын аты. Коңшу айылдын аты. Ооба. Баасы айтылабы, Немат? Айтабыз, аке. Канча баасы? Уяк буяк кубайбыз, аке. 5700 доллар. 5700 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Жолу бар. Секин эле бастырчы, мына чаткаяктардын үстүлөрүн тартайлы. Мына көрүңүздөр, туугандар, кичине күн болуп калбаш үчүн, сиздерге жакшы чыгарылыш тартуулаш үчүн жакшы көрсөтүп берейин. Кайтарып эми мындай секин өзүнүн басыгына коюп, атты азыр улак болсо чаап көрсө болот. Ат даяр. Даяр. Ооба. Сууту келген. Жемди берип, аке, камтарын таптап турабыз, аке. Бул почти энчи эле болуп калды, аке. Биз Энчи эле? жакшылык иш баштадык, аке. Бул, аке, өзүмдүн акемдин аты эди. Саттабыз. Номерлерди айтып өтөм. Доставкалар болот. +996 553 менен 29 29 11 21. 11 21 номерине байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Ак кемени колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар, туугандар.